Wih, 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 wih. Takta, takta. Tarkal, tarkal. Tarkal, tarkal. When you have some of love, you're gonna turn this shit up. You're gonna turn this shit up. Жарқырайсың ғой? Заряженный мен. Таныстырып қойын өзімді, иә, назарыңыздарда. Славянский базар, Алматының базар фестивальдерінің лауреаты. Атылып кеткен алтын үн номинациясының жеңімпазы Арсен Тұрапов. Эй, қорқпа. Жүн көзі. Жүн көзі. Саламатсыз бүгүнкү премьераңыздарды куттуктайбыз. Маанайыңыз кандай? Маанай абдан жакшы. Бүгүнкү чыгарманы мен биринчи жолу көрдүм. Көп эмеде болчу эле. Монтажда көрүп алчу эле да, анан мага аябай жакты. Алганы элдин шордон да болсо керек. Жакшы, эң сонун. Абдан ыраазымын бүгүнкү көргөн киномо. Менин оюмча, мен ушул киного катыштым деп чыныгы сыймыктана турган кинолорумдун бири болуп калды болуш керек. Ошон үчүн аябай ыраазы болуп отурам. Базар жакып калыптыр. Эмнеси менен жакты сизге? Комедия аябай көп экен, юмор. Кечке күлүп отурдук. Анан кандай айтсам, нестандарттуу кино экен да. Ошол мындай обычный кинодо көрүп жүргөн нерселер эмес, а бир башкача нерселер бар экен. Ошол маанайым өтө билбейм, азыр эми түшүнүксүз, бир аз толкундануу, артка кайтып көтөрүңкү маанай болуп турат азыр. Жакшы, актерлор менен иштеши кандай болду? Негизи коллектив менен иштеши бизде өтө жакшы болду, анткени биз өзүбүз баягы сахна артында дайыма башка кинолордо, тармактарда иштеп иштешип, бири бирибизге көнүшүп калган адамдар менен чогуу иштештик да. Съемочный команда дагы, актерлор дагы, өзүбүздүн байкелер, инилер, туугандар болду. Жеңил болду, өтө көңүл куунак маанай деп өттү. Жакшы, тасманын аты базар жок болгондуктан эмне сөздөр өйүн акыркы жолу базарга качан бардыңыз эле? Акыркы жолу базарда ошол съемка учурунда болдук. Базарда биз бир айга жакын ошол базарда жүрдүк. Негизи эле базардын турмушу ичинен билген балдарбыз, биз баардыгыбыз съемочный группада, көбүнчөсү базарда мурда убагында иштеген балдар. Акыркы жолу базарга 2 күн мурун бардым. Акыркы жолу жакында эле барып коондарыбызды алсам керек. Бир жума болуп калды окшойт. Бирок чынында эле бул базар жок деген кино базар жок болуптур. Базарга аябай көп эле барам негизи. Акыркы жолу бир жума болду го дейм. Бишкек шаарында сиздин эң жакшы көргөн базарыңыз? Орто сайга дейм азырынча. Эмнеси? Бишкек шаарынын. Үйгө жакын, биринчиден үйгө жакын, анан кирип таба турган нерселерди оңой таап кеткенге да. Аламидин базары, Аламидин базары заманбап, баардык шарттарды түзөт, дайыма жаңылардын үстүндө иштеп турушат. Мен көбүнчө негизи Ош базарда эле соода кылам. Дордойдон мында башым айланып кетет турушат Ош базарда. Жакшы, бул базар жок тасмасында иштешүү кандай болду коллектив менен? Буларды мен көптөн бери эле тааныйм. Тамашоо кезде эле мен жюриге отуруп, булардын тамашаларын көрүп, суктанып, сыймыктанып, ушундай аябай жакшы көрүп жүргөн балдар болчу. Анан азыр чогуу иштешкенде аябай жеңил болду. Баарыбыз бири бирибизди жакшы тааныйбыз, жарым сөз менен түшүнөбүз. Баары сонун болду. Азыркы учурда чыгармачылыгыңызда бул тасмадан тышкары дагы кандай жаңылыктар болуп жатат? Азыр жаңында биз отпускадан кийин деп театр жаңы ишке киришип атабыз. Анан кудай буюрса жакында дагы жаңы фильмдер чыгат, ошолорду күтүп отурам азыр. Жакшы, актердук чеберчилик негизи эле аябай оор келет, өзү эле баардык адамдарга келе бербейт дегиз. Анан актердун карьерасы канчалык деңгээлде кыйын, ошол жөнүндө айта кетсеңиз? Эми актерлук кесип өзүң айткандай аябай андай оор карьера деген бат көтөрөт, бат түшөт дегендей. Ошондуктан баягы бир жакшы сөз бар,
бары дарак бир жерден көгөрөт дейт го. Азыр андай бир жерден көгөрөндө иштесе аягына чейин чыгат го. Жакшы, азыркы биздин жаштарыбыз актер болом дегендер көп да, аларга кандай кеңеш бере аласыз? Кеңеш ушул актер болуш үчүн абдан жакшы ойлонуш керек да. Аябай. Анткени сиз өзүңүз айткандай, актерлук кесип сырттан караганга аябай оңой да. Иштеп келгенден кийин аны аябаганда кыйынчылыктар көтөт да, ошондуктан актерлук кесип оор кесип аябай жакшылап ойлонуш керек. Күрөш тасмасы боюнча кичине суроо берсек, кичине маалымат бере кетпейсизби, кайсы убакта чыгат, кандай тартылды? Күрөш тасмасы буюрса октябрдын 17-си чыгат. Абдан жакшы тартылды. Биздин спортчулардын жашоосу, киноска Канат Бегалиев агабыз, Акжол Махмудов, Жоломан Шарсынбековтор тартылды. Андан тышкары дагы көп спортсмендерибиз бар. Анан кино биздин спорттун мындай кененирээк ачып бергенге аракет кылдык, спорттун арт жагын. Жакшы болду буюрса. Анан кинодо ошо бала Олимпиадага барып катышат да.